Салам, достор, кандайсыздар? Сиздер менен мен, Дариха Хасанова. Бүгүн ушул бир майнинг сайт менен сиздерди тааныштырып кетейин деп атам. Азыр анда сиздерге көрсөтүп берейин. Бул ссылка менен киресиздер, мен описанияга таштап коем. Анан кийин киргениңиздерден кийин сиздер мына «Регистрация» деген жерди басасыздар. «Регистрация» деген жерди басып, бул жерге, мисалы үчүн, email иңиздарды жазасыздар. Email иңиздарды жазасыздар. Ой, бул жерге логин жазасыздар. Логинге, мисалы үчүн, өзүңүздөрдүн атыңыздарды жазып койсоңуздар болот. Мисалы үчүн, Асель деп жазсаңыздар болот. Анан бул жерге email жазасыздар. Email жазасыздар, а бул жерге пароль жазасыздар дагы, өзүңүздөр эстеп кала турган. Анан бул жердеги капчаны басасыздар. Капчаны басып туруп, «Создать аккаунт» дегенди басасыздар. Андан кийин «Выход» деген жерге кирип, баягы логиниңиздерди же болбосо email иңиздерди жазасыздар бул жерге биринчисине. Экинчи жерге баягы өзүңүздөр ойлоп, эстеп кала турган паролуңуздарды жазасыздар дагы, бул жерге капчаны басып туруп, анан кийин кирип кетесиздер. Киргениңиздерден кийин сиздерге мынакей өзү автоматический 10 рубль берет. Ал 10 рубль күнүнө 1 рубльден сиздерге түшүп турат. Андан кийин баягы 1 рубль болсо деле пайда да. Без вложения иштейм десеңиздер, 1 рубльди автоматический күнүнө Payeer иңиздерге чыгарып алсаңыздар болот. Акча автоматически түшөт. Азыр мен эми мынакей менде азыр 93 рубль турат. Ушуну азыр кантип чыгарып алам, азыр көрсөтүп берем. Биринчи «Настройка» деген жерге киресиздер. «Настройка» деген жерге кирип, мына бул жерге өзүңүздөрдүн жанагы кайсы кошелектор же карта, ошо кайсылар бар болсо, сиздер бул жерге коюп, анан «Сохранить» деген кнопканы басып аласыздар. Мен только Payeer ге чыгарам, ошондуктан мен Payeer ди сохранить этип койгом. Эми азыр чыгарабыз. Андан кийин мынакей бул сайттын иштеп атканына 17 күн болуптур. 26 431 инвестор бар экен, резервинде 5 миллиондон ашык акча бар экен. Эми азыр көрсөтөйүн. «Выплатить» деген жерди басасыздар. Бул жерге 93 деп жазам, себеби меникинде мынакей үстүндө 93 рубль турат. А бул жерге мен Payeer ге чыгарам, «Payeer» деп басам. Payeer ге 1 рубльден өйдө чыгарсаңыздар болот, Кивиге 100 рубльден, Юманиге 50, Адвокашке 50, Визага, Мастеркард, Мир деген карталарга чыгарсаңыздар болот экен. Булардын минималкасы көп, ошондуктан Payeer бизге баарыбызга ыңгайлуу. Же болбосо Киви 100 рубльден өйдө чыгарсаңыздар болот. Бирок сиздер без вложения иштеңиздер. Бул сайт, мен гарантия бере албайм, канчага чейин иштээрин мен да билбеймин. Риск кылып иштеп атабыз азыркы убакта ошол. Анан кийин мынакей бул жерге 93 деп жаздым, мына үстүдө 93 турат. Бул жерге Payeer ди белгиледим дагы, мынакей «Вывести» кнопкасын бастым. Мынакей «Успешно» дейт. Эми азыр Payeer ге киребиз. Мынакей, достор, Payeer име мынакей кайсы сайттан түшкөнү да бул жерде жазылып турат. 93 рубль келип түштү. Секунд секундта түшөт. Сиздер чыгарып эле Payeer иңиздерге киргенче уже түшүп калган болот. Мынакей менин акыркы чыгарган акчам. Буга чейин дагы ушуларды полный ушул сайттан чыгарып атам. Жакшы эле түштү. 500 рубльден өйдө, 100 рубль салып, 500 рубльден өйдө чыгарып алдым. Мынакей ушулардын баардыгы ушул сайттан түшкөн. 10 рубль иши кылып, мындай майдалап эле чыгарып атам. Мынакей булардын баардыгы ушул сайттан түшкөн. 108 рубль чыгардым. Ошол, достор, бул сайт төлөп атат. Салбай деле күнүнө 1 рубль болсо деле иштесеңиздер болот. Дагы бир жолу айтам, акчанын көбү азы жок, 1 рубль деле акча. Мынакей, мен 1 рубльден болсо деле майдалап, азыркы убакта иштеп аткан учурум ошол. Достор, баарыңыздарга аягына чейин көргөнүңүздөр үчүн чоң рахмат. Тынч болуңуздар, баарыңыздардын ишиңиздерге ийгилик.